Бизде да кезеги менен сурай беребиз да. Кезеги менен, пожалуйста. Суроо чыгыңыздар. Кезеги менен эле неметип да, мындай фишка коюп, сызып калган. Красный немеге, линияга. Окуй берсе, чыгыңыз. Окуй берем. Красный линияга аткарылган токтомдорчу, жолдун бойдон. Анан кийинки экинчи, Бел айыл аймагындагы Бел муниципалдык ишканасын ачуу ачылган. Бел айыл аймагында Бурбаш айылында жайгашкан социалдык объектилер куруу Агач айылынын. Нурлан Кубанычбекович, сиз ордуңа барып отурсаң болот. 4.04.2023тө токтом чыгарганбыз да, трансформация кылып берүү үчүн. Менчи эме медреселер Күнгөйдө. Күнгөйдө. Ишканасынын бюджетин жана штаттык бирдигин бекитип берүү. Бекитип бергенбиз. Жаш айылынын ичүүчү таза суусун муниципалдык менчикке алуу жөнүндө дейт. Быйылкы жылы алам деген, 2024, Кыргызалиев. Быйыл 2024кө аласыздарбы, албайсыздарбы? Давай ушу токтом аткарылышын дагы кийинки сессияга даярдаңыздар. 1-январда алам деген да. Алтынчы, Бел айыл өкмөтүнүн стратегиялык планын ишке ашыруу жөнүндө дейт. Бел айыл өкмөтүнүн стратегиялык планын мурда 5 жылга бекитилген эди. Эмнеге дагы токтом чыгарып бергенбиз? Барбы стратегиялык план? Жокпу? Ондой дебесеңиз. Болчу 5 Жок. жылда. 1-январда бекитилген бюджет сметанын өзгөртүүлөр булар болгон. Бел айыл аймагындагы Кузгун Таш бөлүмүнө 8 га жердин аянты депке берилсин деп, чагал алыш үчүн гана бул болгон. Туура? Бел айылынын Кайра айылында жайгашкан Достук маданият үйүнүн ишкерлери менен түзүлгөн келишимдердин мыйзамдуулугун кароо жөнүндө. Буну болду. Эмне болду? Азыркы күндө ишке киргенден баштап мына эмесин силер өткөндө эмесин бекитип бердиңер, тарифин. Ошол боюнча азыр конкурс объявлять этилди, комиссия түзүлгөн. Мына эртең бүрсү күнү комиссия заседать этет, может, жуманын аягындабы же акыркы жумадабы, ошондо келишим түзүп ишке берилет. Ага чейин эксплуатацияга кире элек болчу, ремонт иши бүтө элек болчу. Ошол себептен кармалып аткан азыркы күндө. Канча күндө бүтөт? Бир Жазып койгон? 2 жумада бүтөт. 2 жуманын бүгүнкү число канчасы? 20-февралдан 1-мартка чейин Достук маданият үйүнүн договорлору бүтсүн, а? Келишимдер өзгөртүлөт. Жайыт пайдалануучулардын бирикмелери тракторду өкмөткө алынган. Баланс Бел айыл өкмөтүнүн фондунун жерлерин мыйзамдуу пайдаланбай кайтарып алуу кайтарып алынып атат, а? Чекесинен эмес, бир эки неме бар. Жарым жартылай аткарылды да. Жарым жартылай аткарылды. Силердин жанакы Дагы аткарыла элек да толук. Кетирдик. Дагы аткарыла элек да толук. Биз жана эмчи Толук эмес. Толук эмес. Жазбек, бул коюлган садиктин аты. Кузгун Таш бөлүмү. Кузгун Таш бөлүмүндө 1.90 га жер аянтын муниципалдык менчикке алуу жөнүндө трансформация кылына элек. Кылына элек. Бел айыл аймагында 400 га жер аянтын башка категорияга которуп уруксат берүү дейт. Бул 400 га баягыбы? Электр энергия деген. Электр энергия биринчи ошол жака деп аткан. Бул эми аткарылбайт да. Бул тияка өтүп кетет да. Болду да. 1500. Жок да. Бел айылындагы маданият үйүнүн айланасында жерлер токтомдорун жокко чыгаруу. Ушул да острый вопрос. Ушул острый вопрос. Качан жокко чыгарасыздар же полный силерди хам жокко чыгарып таштай берели баарын? Мына эмесин сүйлөшкөнбүз тигине ким менен Батыр отурат. Анау Батыр Табалдиевич жооп берип койсоң болот. Биз менен Бизге так маалымат бериңиздер. Так маалымат, биз өкмөт менен сүйлөштүк. Не дейсиң? Өкмөт сизге деген. Билдирди деген экенсиздер, биз өкмөт менен келиштик, сүйлөштүк бул маселе боюнча. Эмне болду анан? Ишке ашат эми. Кар эрисе жылат. Жок. Бизге мындай. Бирок.